Достор, мына төртүнчү номердеги тайыбыз дагы чыгып калды. Бул да породасы сласка. Жетелей бериңиз. 1 жаштан өткөн экен. Азыр документтерин да көрсөтөбүз. Жылкынын өзүн бир көрүп алгыла, достор. 1 жаштан өткөн сласка порода. Секирин, токтотуңчу жылкыны, кичине токтотуп алың. Болду. Саматке келиң, эми өзүңүз бир жылкынын жанына туруп маалыматты айтың. Бул деле сласканын кызылдары деп жерделери болбойбу дейт. Буларда деле жердеси болот сласкалардын. Породасы сласка, бою 1,60, 1 жаш бул. Бою 1,60, э? Бул үчүнчү ай туулган экен, 26 үчүнчү ай экен. Документ кошуп көрсөтүп коюңуз. 23-жылкы, мына 23-жылкы. Параметрлери. Параметр. Могу жер, достор, мына туулган айы, жылы, породасы жазылган. Бул баягы төртүнчү бал да бул, а? Төртүнчүбүз. Бул. Бунун баасы 8000. 8000 доллар, э? Бунун үстүнүн бою 1,60, э? Бою 1,60, э. Мына, достор, 8000 доллар коюлду. Жакшы, буту колу жакшы. Ден соолуктары буюрса жакшы, э, сонун өтө. Ден соолуктары жакшы. Төртүнчү номер болду, достор, бул. Фигуралары да өтө сонун экен, достор. Булар эми буюрса бүт энчи кыла турган жылкылар экен да, э? Энчи кыла турган. Мына партия жакшы жылкылар келди. Ай, жаныбар, өтө учкаяк экен бунуңуз, а, жеңил кыймылдарын караң. Баягы резвый жылкы экен да бунусу. Сласкаларды оор дей берет го. Сласкаларынан жакшы. Мына, достор, 8000 долларга коюлду, достор. Доставкалар телефон аркылуу аны сүйлөшөсүңөр, достор. Коңшу өлкөлөргө буюрса сөзсүз болот. Ал жактан проблема жок, достор.